Саламатсыңарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу шайлоочулар! Мына бүгүн биздин мамлекетибизде Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жүрүп жатат. Ошондуктан баарыңыздарды активдүү катышууга чакырабыз. Бул шайлоо өзгөчө шайлоо, анткени бүт шайлоо системасы автоматташтырылган, адам фактору катышпайт. Мурда болсо, өзүңүздөр билесиздер, бюллетендерди мындай физикалык түрдө, практикалык түрдө чыгарып алып барып, анан ар бир участокто 100дөн, 50дөн бюллетенди ашыкча коюп коюп, анан алашкан бюллетендерди бир кандидатка отметка кылып туруп салып коюп, анан өткөрүп, ушундайлар болчу. Азыр андай жок. Мынакей, келген жерден бюллетендерди аласыңар, баардыгын компьютер эсептейт и кечинде компьютер чыгарат. Кыскасы, адам фактору аралашпайт. Биз эмне үчүн мындай кылдык? Анткени буга чейин, өзүңүздөр билесиздер, үч жолу республикада переворот болгон болсо, үчөө тең ошо шайлоолордун кесепетинен келип чыккан, же болбосо президенттик, же болбосо парламенттик шайлоонун кесепеттеринен келип чыккан. Ошондуктан биз болушунча автоматташтырып, адам факторун мындан ары аралаштырбаганга толук аракетибизди жумшадык, мындан ары дагы жумшайбыз. Бул шайлоодо дагы, мен ойлойм, адамдар көбүрөөк катышат болуш керек, шайлоочулар, анткени аралыктан добуш берүү жагын дагы биз компьютер аркылуу электрондоштуруп киргиздик. Мисалы, Алай, Ала Бука, Чаткал, Ат Башыда жүргөндөр ушу Бишкекке келип калса же областтык борборго келип, базарда жүргөн болсо, базардын ичинде да участоктор, шайлоо тилкелери уюштурулду. Ошол жерден эгерде паспорту, ID картасы же болбосо түндүктө тиркелген QR коду болсо, ошону менен келип эле ошол жерден, базардан шайлап койсо болот. Мына, менин шайлоого көп болсо 5 эле мүнөт убакытым кетти. Кирдим, бюллетень алдым, шайладым, кайра мына чыгып кетип баратамын. Анан кийин ошондуктан дагы бир жолу кайрылат элем шайлоочуларды активдүү катышууга. Кудай буюрса, баардык шайлоолор, мейли мындан ары парламенттик шайлоо болобу, жергиликтүү шайлоо болобу, кудай буюрса, кийинки жылы президенттик шайлоо келатат, ал шайлоодо дагы мындан дагы жакшы шарттарды түзүп берип, адам фактору аралашпагандай кылып, келечекте, кудай буюрса, түбөлүк деп айтсам да болот, шайлоодон чыр чыкпагандай кылып биз баардыгын жасайбыз. Бир эле проблема болуп атат азыр: баягы шайлоочулар добушун сатып ийген моменттер болуп атат, талапкерлер сатып алган моменттер болуп атат. Албетте, шайлоочулардын баардыгы добушун сатып атат деп айтпайм, анткени баягы басымдуу көпчүлүгү эч кандай акчага да кызыкпайт, анткени жашоо турмушу жакшынакай, анан мындай бир дүнүйө таанымы дагы жакшы, жогорку деңгээлде, алар сатылбайт. Эми саналуу баягы сатылгандар болуп атат, бир көчө болот экен же болбосо бир үй бүлө кланы менен болот экен дегендей. Биз ошолорду көрүп атабыз, кармап атабыз. Бир 10 чакты ушундай эме момент болду окшойт, ушул иш териштирүүлөр жүрүп атат. Анан жалпы элден суранат элем мен: мындан ары мына биз шайлоо системасын, бийлик оңдоп, адам фактору аралашпагандай кылып, мындан ары чыр чыкпагандай кылып туруп жасап бердик. Эми калганын, ошо добушту сатпаганын, анан талапкерлердин сатып алып атканын эл өзүңөр, мына эл деген силерсиңер, журналисттер, айылдагыларыбыз, шаардагылар, райондогулар, анан чет өлкөдө жүргөндөр дагы. Мына, чет өлкөдө жүргөндөр дагы азыр мурда болсо бир жума мурун келип катталып, мен кийинки жумада шайлоого катышам деп атайы келип катталып, андан кийин анан келип, анан шайлоочу. Азыр андай жок, түп түз эле мына паспортун көтөрүп келип эле каалаган участоктордо шайласа болот. Мына, чет өлкөлөргө 100гө жакын шайлоо тилкелери ачылды: Америкада, Европада, Россия, Казакстандын ар кайсы бурчунда дегендей. Ошондуктан кечке чейин дагы убакыт бар, активдүү катышып бергиле, анткени ар бир добуш мамлекеттин тагдырын чече турган добуш. Мурдакыдай менин добушум эмнени чечмек эле, ай, баары бир эле бай өтөт да же болбосо бийлик колдогон кандидат өтөт да деген түшүнүктөн кетиңиздер дагы, активдүү катышып, менин добушум Кыргызстандын тагдырын чечет деген настрой менен келип туруп добуш бергиле, активдүү катышып бергиле добушта. Рахмат. Рахмат, рахмат.